ак мөңгүлөр, таза аба, шаркыраган суулардын айланасында улуу теңир тоодогу Миңбулак деген жерде мындан 60 жыл мурда кыргыздын чыган уулу Табылды мырза жарык дүйнөгө келген. Андан бери канча деген жылдар чубалып, канча деген суулар агып, бүгүн ардактуу агабыз актер, драматург, комузчу, дастанчы, аткаруучу Манасчы атка конуп кыргыздын атын даалайга таанытканга жетишкен. Ушуга чейинки жашап келген өмүрдө көп эле жетишкендиктер болду. Элдин эң биринчи элдин батасын алып сый урматына жетиштик. Баягы өкмөттүк сыйлык наамдарды алдык, эл катары жогорку сыйлыктарды мамлекеттик. Бала бакыра аман эсен анда жетишкендик, аман эсен жүрөбүз элдин ичинде. Адам өзүнүн чыгармаларын өзүнө көп деле жага бербейт негизи. Баягы жаралып кеткенден кийин ырчылардан угуп алып, могу жерим мондай болбой калган, мындайраак кылып койсом болмок экен. Кабатан көрдө өкүнгөн кездер болот. Же жазган чыгармаңыз теп болуп чыгып кеткенден кийин, же ойногон ролуңуз көрүүчүлөрдүн алдында ойноп кеткенден кийин кайра телевидениеден көрүп калсаң, карап могу жерде мындай баспай тигиндей бассам болмок экен, же мындай ойнобой тигиндей ойноп койгондо катын, андай өкүнүчтөр күндө. Сизде ар тараптуу инсан болуш оорбу, кыйынбы? Кыйын деле эмес, кыйын эмес эми ал Кудай таала берип аткан нерсе да, өзүм жаратам деп жаратпайм да, атайлап отуруп алыпчы. Табылды мырзанын үй бүлөсү да чыгармачыл адамдар экен. Жолдошум дагы театрда иштейт. Республиканын эмгек сиңирген артисткасы, дагы актриса. Төрт бала бар, баарысы бирөө медик, бирөө дагы ушул өнөрдөн алсын десе художник, сүрөтчү. Ушул бир балам ушул музыкада, музыка жаатында ошо бизди жолду басып кылга түштү да. Ушул 7-8 кесипти аркалап жүрөбүз. Комузчулук, драматург, актер, ырчы, обончу, музыкант, манасчы, дастанчы, ошол сыяктуу эмешеп. Сиздин көңүлүңүзгө жакканы кайсы? Мага баары жагат. Баары. Өзгөчө мындай бир аз өзгөчөлөнүп турганы жокпу? Өзгөчөлөнүп турганы өзүмдүн накта кесибим актер да. Театр актер. Актерлик аны. Алгач демек чыгармачыл чөйрөгө актер актер болуп кирген. Яйланайын. Тоодон ардын колу башы болсо, биякта суутуп коюптурбу? Мына биздин сагындын тиякта татынакай мал жаны бар. Окугандан кийин обончулук өттүк. Анан өнөрдүн тармактары жанагындай өсүп чыга берди да баягы. Менин ал хоббим деле эмес, атайы деле мен жаратайын дебейм. Баягы шык жөндөм келгенде ошол баары өз жолу менен болуп атат. Ар тараптуу инсан болуу ары кыйын, ары кызык дейт каарманы. Спектакльдин алдында баягы даярданып сахнага чыгаарда кээде мурутуңду чаптабай чыгып кетесиң, бир ойлорго алаксып атып, кээде туура эмес өз спектакльдин кийимин кийбей башка өзүндө чыгып кеткен учурлар болот. Албетте көп эле эми, көп эле мындай ар түркүн сахнага чыкканда ролду ойноп атып же болбосо ырдап атып дейбизби, мындай татынакай кыздарды көргөндө адашып кетчүмүн да, башка нерсе эмес, жаңылып кетесиң, же болбосо бир кызыктай кишилерди көрүп, бир этелде ар түркүн кишилер болот да, кээде ошо көзүң ошо урунуна түшөт, анан күлүп жибересиң бир күлкүлүү кишилерге көзүң урунуп кетсе. Ушундай учурлар боло берет. Отуруп туруп же бир сүйлөй биет бир этелдер, кошо сени менен кошочу. Анан кээде баягы нерви жук актерлор уруша кетет кадимкидей эле ойноп атып деле. Эми ал баягы айылдарды кыдырганда болот андай. Анан бул стационарда театрдын өзүндө андайлар. Мурдабай союздун учурунда бүт союздук республикалардын дээрлик 80-90% болдук. Эми Азия, эми Орто Азияда, Прибалтикада, Кавказда баардыгында. Анан кийин бул заманда ошол Индияда, Түркияда, Германияда, Швецияда, Кытайда көп эле жерде болдук. Бир 10 чакты мамлекет болот, бүгүн деле болуп атат. Мисалы үчүн кайсы жакка? Бүгүн мына жакында Түркияга дүйнөлүк фестивалга барган турабыз, кыргыз драма театрда ушу менин спектаклим менен Жаназык деген чакыруу келди. Бир 70 канча өлкөнүн театрлары барат экен ошого
атсалышып келебиз го, мына апрель айынын 13-үндө учабыз. Ушунчалык таланттуу инсан, ушунчалык жөнөкөй болушуна күбө болуп, таң калганыман, кубанганым күчалды. 60 жылдык мааракесине арнап, табылдагай концерт берүүнүн камын көрүп, ушундан улам иши көбүн айтып шашылды. Ийгилик каалоо менен биз да өз жолубузга түштүк.